Саламатсыңарбы, балдар? Бүгін қырғыз тили сабағы. Бүгін мен Сапаргүл Алишеровна силер менен бирге боломун. Балдар, өзү тегерек, жарыгы эң керек. Күндүз көрөм, түндөсү көрбөйм. Бул эмне? Тапкылачы. Азаматсыңар, балдар. Бул ааламга нурун чачып жылуулук берген күн. Балдар, сүрөткө карап сүйлөм түзөбүз. Асан ойноп жатат. Балдар, Асандын атын атабай, ата тооч менен алмаштырып айтабыз. Ал ойноп жатат. Азаматсыңар, балдар. Бул сүрөткө да сүйлөм түзөбүз. Айбек, Жыпара, Бермет ойноп жатышат. Балдардын атын атабай, ата тооч менен алмаштырып айтабыз. Алар ойноп жатышат. Азаматсыңар, балдар. Балдар, бүгүнкү биздин тема этиштин жакталышы. Сабактын максаты. Балдар, бүгүн биз этиштин жакталышы жөнүндө түшүнүк алабыз. Сүрөткө карап ой жүгүртүүбүз, сүйлөр эчибиз жана жазуу көндүмдөрүбүз өнүгөт. Китепти сүйүүгө, аны таза кармоого тарбияланабыз. Алтын эреже кабыл алабыз. Бүгүнкү сабакта аракеттенип, биргеликте активдүү катышабыз. Тартиптүү, адептүү болобуз. Балдар, кыргыз тилинде 3 жак бар. Алар биринчи жак, экинчи жак, үчүнчү жак. Биринчи жак мен, биз. Экинчи жак сен, сиз, силер, сиздер. Үчүнчү жак ал, алар. Этиш сөздөр 3 жак менен өзгөрөт. Жекелик санда, көптүк санда. Биринчи жак жекелик санда мен китепти сүйөм. Көптүк санда биз китепти сүйөбүз. Экинчи жак жекелик санда сен китепти сүйөсүң. Көптүк санда силер китепти сүйөсүңөр. Экинчи жак жекелик санда сиз китепти сүйөсүз. Көптүк санда сиздер китепти сүйөсүздөр. Үчүнчү жак жекелик санда ал китепти сүйөт. Көптүк санда алар китепти сүйүшөт. Балдар, дептерибизге жазып алабыз. Биринчи көнүгүү. Табышмакты жандыргыла. Этиш сөздөрдүн кайсы жакта тургандыгын аныктагыла. Балдар, табышмакты кунт коюп угабыз. Улам жаңы барагын ачам. Каармандарга аралашам. Кызыгына аябай батам. Аягына чыкканча шашам. Бул эмне, балдар? Тапкылачы. Азаматсыңар, балдар. Бул китеп. Балдар, бул табышмакта этиш сөздөр ачам, аралашам, батам, шашам. Булар биринчи жакта турат. Дептериңерге көчүрүп жазып алгыла. Алыкул Осмоновдун китепти сүй деген ырын биргеликте чогуу айтабыз. Китепти сүй, баркын бил. Китептин көп акылы. Ким китепке дос болсо, ал ошонун жакыны. Балдар, досторубуз менен биргеликте келгиле бирге окуйбуз ырын чогуу ырдайбыз. Китеп окуу балдарды акылдуулукка, тапкычтыкка үндөп, андагы каармандары эр жүрөктүүлүккө, кайраттуулукка үйрөтөт. Ошондуктан китеп менен дос болуп, китепти сүйөбүз. Экинчи көнүгүү. Макалдардын маанисин чечмелегиле. Билимдин кени китеп деген макалды балдар силер кандай түшүнөсүңөр? Азаматсыңар, туура айтасыңар. Китептин ичинде бардык кен бар. Биз китепти канчалык көп окусак, биздин билимибиз ошончолук байыйт. Билимдүүнүн билими жугат. Балдар, бул макалды силер кандай түшүндүңөр? Туура айтасыңар, азаматсыңар.
Китептин ичинде баардык билим бар. Эгер биз китеп менен дос болсок, китепти көп окусак, китептин билими бизге жугат. Балдар, макалды дептериңерге көчүрүп жазып алгыла. 3-чү көнүгүү. Кластерди толтургула. 1-чи жак. Мен окудум. Биз окудук. Мен жаздым. Биз жаздык. Мен аткардым. Биз аткардык. Балдар, калган бош орундарды өзүңөр толтургула. 2-чи жак. Сен окудуң. Силер окудуңар. Сиз окудуңуз. Сиздер окудуңуздар. Сен жаздың. Силер жаздыңар. Сиз жаздыңыз. Сиздер жаздыңыздар. Сен аткардың. Силер аткардыңар. Сиз аткардыңыз. Сиздер аткардыңыздар. Балдар, калган бош орундарды өзүңөр толтургула. 3-чү жак. Ал окуду. Алар окушту. Ал жазды. Алар жазышты. Ал аткарды. Алар аткарышты. Үйгө тапшырма. Этиштерди 3 жакта пайдаланып, мага жаккан китеп деген темада аңгеме жазгыла. Балдар, китеп окуу ар тараптуу кызыктырууну күчөтүүгө чакырат. Ошондуктан үй-бүлөбүз менен биргеликте жомок китеп окуйбуз. Бүгүнкү сабак силерге жакты деген ойдомун. Кийинки сабактан көрүшкөнчө саламатта болгула.